Жок, апа, азыр эме, видео берип аткам эмеге, могу Кутстрой компанияга. Бул Кут Курулуштун үйлөрү деген биз ойлогондой тура бербейт экен да. Азыр биздин үй уже 5 миллион 300гө турган, азыр уже 7-8 миллион болуп калды өзүнөн эле. Уйкуну жакшы көрчүмүн үй алганга чейин. Ошондо менин расходум ай сайын 200 000 да. Ар бир адамдын өзүнөн го деп ойлойм да. Баягы өзүңдү түз алып, эч кимге зыянын келтирбей, жакшынакай жүрсөң, деле эч ким тийишпейт да. Бияктачы акчаңар жөндөн жөн эле жок болуп атат. Ушу Куттан үй алып койгулачы. Мына билинбей эле убакыт өтүп, бат эле утулуп калат экенсиңер. Бирок менин эң эле көп тапканым ошо бир 15-16 миң болгон. А эгер үй бүлөдө ортодо ынтымак жок болсо, эч кандай үй да болбойт экен, машина да болбойт экен. Баягы квартплатка жардам болсун деп квартирантарды алам. Ошо бул комнатада бир семья жашайт. Бирок баары бир эми ниет ошол жака, Кыргызстанга. Эми, конечно, эми киндик кан тамган жер. Эми эч нерсеге алмаштырбайбыз го өз мекенибизди. Ак ниеттен үй алгандар болсо, кошуналар, келгиле, оомийин деп койгула. Кудай буюрса, аманчылыкта ошол ак ниеттен кезигели. Саламатсыздарбы! Биз бүгүн Москва шаарында турабыз. Ошо биздин Ак ниет турак жайынан алган кардарыбыздан бүгүн кичинекей интервью алып коелу деп келдик биз. Анда эмесе ичине кирели, э. Жүргүлө. Мынакей, жамгырлуу Москвадан биздин кыргыз мекендештерге ысык салам. Москванын сүйүүсүнө жана погодасына ишенбе деген ушул турбайбы, Мирбек эже, э? Саламатсыздарбы! Ассалам алейкум! Келиңиз, Мирбек эже, кирип кетиңиз. Саламатсыздар! Келе, келе. Машалла. Келе. Саламатчылык! Сразу эле камерамен бе? Эшиктен сразу тартып баштай эле. Как ты? Кандайсыздар? Жакшыбы? Ден соолук? Привет! Бисмилля. Ассалам алейкум! Кандайсыз, жакшысызбы? Эми куда күткөндөй күт. Жакшы, жеңе, кандайсыз? Алейкум ассалам! Жакшысыздарбы? Жакшыбыз. Охо, силер чынында куда күткөндөй эле. Аябай. Кел, оомийин. Кел эми, ата алыстан келипсиңер. Ошо бизди бир аз кичине интервью алалы деп, биз колдон келишинче ошого жооп берели. Ошол иштериңерге ийгилик, ден соолук, кайда жүрбөсөңөр ден соолукта, эч убакта оорубагыла. Ушинтип эле кыргыз элине кызмат кылып, Кут Курулуш компаниясы өнүгүп өсө берсин. Жеке эле Кыргызстанда эмес, Азияга өтсүн, Азиядан дүйнө жүзүнө тарасын. Кудайым буюрса, Москвага келип салынып калса, бул жактан да Куттан үй алып калалы деген. Ошол иштерибиз ийгиликтүү болуп, ушул Москвада иштеп жүргөн мекендештерибиздин иштери ийгиликтүү болуп, баардыгы үйлүү жайлуу болуп, мекенибиз өнүгүп өсүп, өз мекенибизге күлүп жайнап, ден соолукта, бала чакабыз менен аман эсен барып, ошол өз мекенибизде кызмат кылалы. Үйлөрүбүздү, кудай буюрса, аман эсен кутулуп алалы баарыбыз. Куттан алган, ак ниеттен үй алгандар болсо, кошуналар, келгиле, оомийин деп койгула. Кудай буюрса, аманчылыкта ошол ак ниеттен кезигели. Оомийин. Аманатыбызды аткарып, кушуңуздарды берели. Буюрса. Мынакей, достор, азыркы учурда биз Ак ниет турак жай комплексинен үч бөлмөлүү квартира алган Арсен байкенин үйүндө отурабыз. Азыр сөздү Арсен байкеге берели. Өзүңүздү тааныштыра кетсеңиз, Арсен байке. Ассалам алейкум! Кут Курулуш компаниясынын Кыргызстандан бери келипсиңер. Силер кандай, жакшы келип алдыңарбы аман эсен, чарчабай? Силерди жанатан бери күтүп атабыз, кичине интервью берип коелу деп. Ошол менин атым Арсен, Арсен Кадыркулов. 2021-жылы Кут Курулуш компаниясынан Ак ниет турак жай комплексинен үй алганбыз, үч комнаталуу. Ошол. Эме, 40 ай болгондо взнос бербей эле алдыңыз, э? Ошо взнос биринчи айын бердик. Биринчи айын бердиңиз, ошол ай сайын ошо. 40 айга бөлдүк. Анан ошондо 5 миллион 300 бирдеме болду. Анан айына 130 000, 133 000 сомдон болду. Анан биринчи айын төлөдүк, андан кийин төлөп келатабыз. Ошо билинбей эле бүтүп калды, уже аз эле калды. Кыйналбай эле төлөп атасызбы? Кудайга шүгүр, төлөп атабыз. Кичине бир аз рубль түшүп кеткен, кийин алып калса, көтөрүлүп кеткенде көбөйүп кетебиз. Жакшы, сиздер алып атканда вообще рубль 1 сом 25. Жакшы болчу анда, жакшы болчу, ооба. Ооба, аябай жакшы. Доллар 85 кезинде алганбыз. Да. Силер ошондо жай мезгилдеринде алып калыптырсыздар, э? Жок, күздө алдык, октябрда. Октябрь. Октябрда алдык. Биз анткени майда акыркы эмелер кетти да, как раз жанагы 5 жылдага деген немелер. Ошондо успеть этпей калдык да, ооба. Калды. Ана мына деп жүрө бергенбиз да. Анан келинчегим экөөбүз ушинтип эле баягы дос балам келип калды, Кут Курулуш компаниядан үй албайсыңар депчи. Анан буга айтып коем, эртең барабыз, бүрсүгүн барабыз деп эле жүрөбүз. Анан бир күнү бул болбой эле, кеттик, барып келели деди. Анан жаңы жылдын, ушу жаңы жылга асылган, октябрь, э, жаңы жылга чейин үй калбай калат экен, сатылып атыптыр бат баттан деп. Анан бул эме, анда офисим Волгоградскийде болчу. Жаңы ачылган кез болчу. Волгоградскийге барсак деген, Айылчы деген бала бар болчу, Айылчы. Анан азыр ким? Бактияр. Ошол экөөнү эле тааныйм да, калгандарын билбейм. Анан барып эле ошо Айылчы, Бактиярлар менен сүйлөшүп отуруп, анан. Эми варианттар сурап атабыз да, кандай болуп атат. Үйлөрдү биз оюбузда тандаганы барганбыз, ал убакта уже выбор азайып калыптыр да. Анан эле кой, азыр эртең келсек, үй албай калышты деп, жанталашып эле оформить этип эле, документтерди берип. Демек. Туура эле кылдыңар. Неожиданный болуп кетти да. Ооба. Барып жөн эле көрүп көрөлү дегенбиз да, угуп, эмнеге, кандай болуп экен деп. А бул Ут курулуштун үйлөрү деген биз ойлогондой тура бербейт экен да. Жаңы жылдан кийин алалы, анан жазда алалы, күздө алалы болбойт экен да. Күн сайын, ай өткөн сайын, жыл өткөн сайын кымбаттай берет экен. Азыр биздин үй уже 5 миллион 300гө турган, азыр уже 7-8 миллион болуп калды. Өзүнүн эле ушул турушучу. Наличкага сатып атат да сиздер. Вообще ал жакта рассрочка деген түшүнүк жок, компанияныкы да жок, уже алып сатып аткандар да полностью. Өзүлөрү эле? Ооба. Хозяиндар э? Ошо хозяиндер эле полный алып төлөп коюшкан, кайра эле кымбатыраак сатып атышат да. Ошол эми биз Куттан үй алганыбызга өкүнбөйбүз, кудайга шүгүр. Ушу эфирден пайдаланып, тиги Жоморт байкеге дагы чоң рахмат айтып кетели. Ушунчалык карапайым элдин ортосунда көпүрө болуп, ушунча кишиге үйлүү болушуна себеп болуп атканына Алла ыраазы болсун, ден соолуктуу болсун, иштери ийгиликтей берсин. Силерге да чоң рахмат, иштериңер ийгиликтүү болсун. Ушундай кыргыз элинин кызматында ар дайым даяр болуп, алыста болобу, жакында болобу, күн болобу, түн болобу, ушинтип эле келип эле, Кыргызстаныбыз өнө берсин, өсө берсин, үйлүү жайлуу бололу баарыбыз. Ушу үй ала албай жүргөндөргө айтат элем, ушу эртең алам, бүрсү күнү алам деп жүргөндөргө бүгүнтөн калбай алып калса жакшы болмок да. Анан күндөн күнгө кымбаттай берет экен, күн болсо өтө берет экен билинбей эле, акча чогулбайт экен эч убакта. Билинбей эле 3 жыл кетти. Билинбей эле уже. Азыр жакын калды, аз калды. Силер төлөп аткан суммаңар деле аз эле калса керек уже э өткөндө. Биздики деген азыр 1 161 000 калды. Уже аз калыптыр. 4 миллиондон ашыгы төлөнүп калды да. Кудай буюрса, мына 8 ай калды, 8 ай. 3 жыл убакыт өтүп кеткен. 8 айдан кийин. Чогулта албайт экенсиң да, чогулта алам десең, чогулбайт экен да. Ушундай аз аздан төлөп кутулган жакшы экен да. Ошо көптө именно ошо чет өлкөдө иштегендерге эле жеңил болду да, ушул шарт жакшы болот экен. Анткени чынында эле көбү первоначальный взнос деп койгондо эле, ошону чогулта албай эле үйлүү болбой жүргөндөр көп. Ооба, биз деле негизи Москвага келип иштеп жүргөнүбүзгө бир 10 жылдын жүзү болуп калды. Анан акча чогултуп үй алабыз деп мечтать этип жүргөнбүз негизичи. Анан акча чогулуп атты, бир аз чогулат, анан кайра эле орду табылып калат, тияка барыш керек, бияка барыш керек, тиги досуңду сурайт, ага бересиң, ошентип акча турбайт экен. Анан участок Бишкектен участок алып үй салабыз дедик. Анан ага да чогултуп жүрдүк. Анан участокду алайын десең, азыр документация жагынан бир участок эле бир беш алты кишиге сатылып кеткен болот, ага да ишенбейсиң. Анан ушу кудайдан бери эле Ут курулуш компаниясы, ушу дос балам айтып калды: «Ушу Уттан алсаң, сонун болуп атат, эч кандай алдабайт». Эми азыр алдап аткан компаниялар көп болуп атпайбы ал убакта. Анан ошо дос балам аркылуу анда деген тетиги Кут-Өргө салынып атат 2020-жылы, ошол жака биринчи жолу бардым мен. Ошол жака барып, анда биз барган маалда ошо бузулуп, баягы даярдалып атыптыр да местолоручу. Анан ошондо дос баламдын байкеси бир комнатты үй алды, анан мени да ал деди да. Анан мен көзүм жеткен жок. «Кое тур, кое тур, кое тур», — деп атып, анда Кыргызстанда жүргөнбүз. Анан Москвага келдик. Москвага келгенден кийин анан 2021-жылы «Жүр, барып келели» деп барып эле, анан кудайдан болуп ушу ак ниеттен, аты да зат, атына заты жарашкан дегендей, баягы аты да жакшы экен, аты жакты мага биринчиденчи. Ак ниет деп, баягы ар ким, ар кишинин ниети болот эмеспи, ошо ниетибиз ак болсун деп, ошого жараша дагы. Анан баягы расположениясы дагы жакшы место да, баягы Көк Жаар. Негизи өзүбүз ошол райондо чоңойгонбуз да, Восток 5. Анан ошого карап дагы, анан алып калдык. Кудай буюрса, эми төлөп атабыз жакшы эле, кыйналыштар эле болбой эле. Силердин жакшы. Планировкаңыз вообще сонун да. Ооба. Жана кухня залдын стенасын коюп койсоңор, төрт комната болуп калат силердики вообще эле. Негизи Ошол. Кыргызстанга барып, ошол жерди көрдүңөр беле өзүңөр? Жок, көрдүк. Кайсыл жерге курулуп атат? А, аны мен билем, бирок видеого тартып көргөнбүз, бирөөлөр барып тартып берген да. Бирок өзүңөр барып көрө элексиз? Өзүбүз бара элекпиз. Өзүңүздөр бар элексиз. Өзүбүз деген качан, 2022 барганда, анда деген ичине киргизбей койгон. Үчүнчү этажына эле жетип туруп болчу. Анда жок. Өткөндө бир барганда жетиге жетип калыптыр э. Ооба, өткөндө туугандарда барып тарттырсак, уже өйдө көтөрүлүп калыптыр, как раз биздин этажга жетиптир, жетинчи этажга кладкалар тизилип атыптыр да. Кайсы блок билесиздер? Төртүнчү блок. Төртүнчү блок. Силердин уже фасад. Силердикилер, ооба. Негизи төртүнчү блок башынан эле биринчи келатат, башында эле котлован биринчи казылып эле, ушундай порядокко кетип турбайбы башынан баштап. Төрдөн бери башталган да. Бирок баары бир эле времяда бүтөт деген да. Негизи көбүн корккон ошол да, биздин эмне болуп кетет деп. Эми чынын айтканда, чет жакта жүрсөңөр, ар жакта эмне болуп аткан жана Инстаграм, ар жакта бер жактан ызы чууларды көрүп эле жүрөгүң чыгып да. Ошо, бирок эми баягы алданган компаниялардан көрүп. Элдер көп эле коркот экен негизи. Сомнение болот экен. А бирок могу Кутстройдон алып атканда менде вообще коркунуч деле болгон жок, эч мындай эме болгон жок. Бирок ошо үч комнат деген эмне, тиги эмеде төрт комнат деп жүрөт, түшүнбөйсүң. Четырех комнат или Кухня менен зал деген экөө деген эме да, чоң да, көрдүңүздөр, почти экөө бириккенде где-то бир 35 квадратка барат да. Кухня менен залды ошону бөлүп койсоң болобу? Анткени эки терезе бар, как положено. Биякта кухнясы отдельно кылып эме. Кухняда балкон бар бизде еще. Ооба. Биз просто эмеси жок да, схемасычы. Схемасы жокпу? Мен как раз кетирип коюшум керек экен эле. Бияктан таап, сразу эле на месте көрсөтүп койчу, силер переживать этпегендей кылып. Жана Жок, компаниянын эмеси бар, төлөп аткан кагаздарычы, бирок схемасы жок да, планировка жок. Схемасын. Биз баягы биринчи барганда көрсөткөн, анан ал баары бир уже унутулуп калды да. Конечно, андан бери уже канча убакыт өтүп кетти. Негизи ошо ортосунда эме бар, эки стена бар, кухняны отдельно кылып, тиги залды отдельно кылып койсоңор боло берет да. Бизге негизи ким эле, айылчы өзү айткан да, силер могу коридоруңарга футбол ойносоңор болот депчи. Чоңураак. Чоң депчи, балдарыңыз футбол ойнойт бияктан деп. Биз кетип атсак, ошентип тамашалап күлгөн. Биз баягы машина дагы алып, үй менен кошо төлөп атпадыңызбы, ошол боюнча да бир айтып берсеңиз. Балким, азыр бул жакта эми Москвада иштегени бар, иштеп көп жылдан бери жүргөнү бар, бирок акчасын чогултпаганы бар дегендейчи, балким, ошол адамдарга да мотивация болуп калабы, бир эки ооз сөз. Кантип алдыңыз, кантип мындай бул нерселерге ким түрткү болду дегендей? Башында үйгө чейин негизи машина алгам. Машинени алып, мен деле корктум башындачы. Машинени алып алдым, анан машинени лизинг алгам 3 жылга, айына машинеге 43 500дөн төлөчүмүн. Анан мага ой келди: ушул машинени чыгарып алайын, анан машинени кутулгандан кийин үй алайын дедим да, жеңилирээк болсун депчи. Анан келинчегим экөөбүз баягы кеңешип калып, жүрөм, Кутка барып келели, барып эле сурап, анан бир аз кое туралы, бир 5-6 ай, жарым жыл, хотя бы бир жыл деп. Анан барсак, Ак Ниет курулуш компаниясынан уже үйлөр калбай калыптыр. Анан сразу эле рахмат, айылчы айтып калды: «Байке, Звон өчүрүп. дагы бир 3-4 айдан келсең, уже үйлөр калбай калат, уже эле мына 40 ай болуп атат, эртең дагы срок кыскарат, анан уже рассрочка берилбей калат». Туура. Анан уже наличный сатып алышың керек болуп калат, а наличный сатып алганга возможность болбойт да кайдан. Анан келинчегим экөөбүз кеңештик дагы, ала берели эми, төлөйбүз деп, машинени дагы алдык, анан үйдү да оформить этип салдык. Ай сайын ошо машинага да, үйгө да. Машинеге 43 500дөн төлөп аттым. Анан үйгө болсо 133 000, 133дөн, а жүз. Ошондо менин расходум ай сайын 200 000 да, 200 000. Ичип жеген, турган. Ичип жеген. Ошондо үй менен эле машинени эсептебейсиңби, 133кө тиги 40ты кошкондо 170, анан экономдогон 200 да, а так бери жагы 230га чейин да. Биякта төлөш керек да, бияктын квартирасы жашаган. Балдарыңар да тем. Балдар окууга, ичкен жеген бар, баскан, биякта эле уже сегизинчи область болуп калбадыбы, катыш деген бар, тияка барасың, бияка барасың, куран окутуу, той, жентек той деген бар, жакшылык, жамандылык, биякта деле Кыргызстандагыдай эле кошумча кошосуң дегендей. Анан ошентип, ошол күндөргө карабай эле алдык. Кудайым буйруп, мына ошол күндөрдүн көбүн жеңип, мына азы калды, 4,5, 5. Башында аябай көп болчу. Ошондо мен деген 5 миллион 300гө үй алдым, анан машинем болсо 2 миллион, ошондо 7 миллион карыз болчумун да. Машинени төлөп бүттүңүз? Машинени төлөп бүтүп алдык, 2 жылда эле жаап салдык машинени. Жакшы. Азыр болсо бир гана ошо үйгө эле иштеп атабыз. Кудай буюрса, эми азыр калды, мына 8 ай калды. Буюрса, 8 айда көз ачып жумчакты. Мына кызым дагы, андан кийин мына эмесе деп, кызымды берип салды кудайым. Келинчегим отуруп калды анан үйдө иштебей. Үй менен машина алган кезде келинчегиңиз экөөңүздөр иштейсиңер? Ооба, экөөбүз иштеп атканбыз ал убакта. Ал убакта экөөбүз иштеп атканбыз, анда көп билинген жок. Анан Азыр эми 2023 кызым төрөлдү, анан ошондон бери мына бир жыл болду келинчегим иштей элек, андан бери жаңы иштеп атам. Кудайга шүгүр, эми баягы иштеп атабыз. Ошол баягы Москвада жүргөн мекендештерге эмне демекчимин: баягы кээ бир акчасына жакшы, акчаны жакшы эле тапкандар бар да, менин дос балдарым деле бар, акчаны жакшы таап жүргөндөр. Аларга деле айтам: акчаңар жөндөн жөн эле жок болуп атат, ушу Куттан үй алып койгулачы, мына билинбей эле убакыт өтүп, бат эле утулуп калат экенсиңер. Анан ушу мекендештерге айтат элем, ушул Кут курулуш компаниясынан болобу же каяктан болот, эми мен именно Кут курулуш деп айтпайм, эми баягы кимдин, ар кимдин тандоосу да. Анан мен ошо Кут курулуш компаниясынан алгам, алганыма өкүнбөйм. Кудайым буйруп, мына 4 миллиондон ашыгы төлөнүп калды. Кудай, 1 миллион 200бү, ушундай, 1 миллион 200гө жетпеген акча калды. Буюрса, 8 айлык платеж калды, ошону төлөп алсак, аны төлөп бүтөрү менен, Кудай буюрса, дагы экинчисин күтүп атабыз. Без первоначальный взнос берилип калса, ошондон дагы бир эки комната алып коелу деген жакшы ой тилектер бар. Ошол эле, баягы ар ким адам аракет кылып, ошо аракетке берекет деп коет го. Анысы кандай, ошо аракет кыла берсең, берекетин Кудайым өзү берет экен. Эми бул баягы эме го, мисалы, бул жакта 360 күн бою биякта иштеп, мындай жумушка күнүнө эле желание боло бербейт го. Менин оюмча, эми баягы ушунча акчаны да чогултушка дагы бирден бир мотивация ошол үй менен, конечно, машина. Анан жеңеше экөөңөр да кичине эме болот болуш керек, мындай бири бириңерди колдоп. Эми баягы Которсуңар. ошо мындай экен да, эң биринчи үй бүлөдө баягы ынтымак экен да, ынтымак, үй бүлөдө ынтымак, семейный болгондон кийин бириңе бириң ишенип, бириңе бириң мотивация болуп, бириңе бириң мотор болуп дегендей. А эгер үй бүлөдө, ортодо ынтымак жок болсо, эч кандай үй да болбойт экен, машина да болбойт экен, эчтеке болбойт да, кыскасы. Анан ошо келинчегим экөөбүздүн баягы, ойлойм, ушу экөөбүз кеңешип кескен бармак оорубайт дегендей, экөөбүз ушу негизи биз өзүбүз эч нерсебиз жок эле үйлөнүп алганбыз. Азыркы жаштардын деген үйү барбы, чүйү барбы деп, анан бир нерсесин, машинеси барбы, квартирасы барбы деп, биздин экөөбүздүн эчтекебиз жок болчу. Экөөбүз эптеп баш коштук. Азыр Кудайга шүгүр, очор бочор болуп, мына үч баланын ата энеси болдук, жакшы жашап атабыз. Баарыбыз баарын өзүбүз күчүбүз менен кылып атабыз. Кудайым буюрса, мына квартираны деле ушу кутулайын деп калдык, аз эле калды. Ошол жаштарга ошо айтарым ошол: эң негизгиси ынтымак, ынтымакта болуп, бириңер менен бириңер кеңешип, анан бирге белди бекем бууп оокат кылсаңар, любой жерде эмнени кааласаң, баардык нерсе болот да: квартира, машина, бала чакалуу дегендей, дальше кете берет. Эң негизгиси ынтымак ошол. Бул азыр канча, 3 жыл, 4 жыл төлөдүңөрбү уже үйдүкүн? Жок, биздики деген общий деген 3 жыл 4 ай да. 3 жыл. Ошондо 40 ай. Жок, азыр буга чейинки, мисалы, төлөп атканда эми дайыма эле кыйналбай төлөп аттыңарбы же ортолорунда кандайдыр бир эми ар кандай ситуация болуп калат да, бир күнү, мисалы, өзүңүз айтмакчы, тияка кошуш керек, бияка кошуш керек, тигил сурап калат. Эми ошондойлор болуп атты, ошондой бир Силер ошондой 3 ситуацияларда ай эмне кылып аттыңар? 3 ай, 4 ай болуп атты. Эми баягы куданы кудай камдайт дегендей. Эми баягы тууган тушкан деген бар, ар жак бер жак болуп, эми үй алганда тигинден мындан кээде болуп атты. Эми тияктан бияктан карыз алып, анан ошол карыздарды кайра төлөп, андай случайлар болуп атты, аны деле моюнга алыш керек. Бирок ошол моменттерде Кут курулуш компаниясы дагы мындай биздин дагы ситуациябызга кирип, баягы сразу эле төлөй албай калды деп үйдү алып койбой, баягы срок берип, ушул убакка чейин төлөгүлө деп, ушундай жеңилдиктер бизге берип атты да, ошол жагына ыраазымын да. Жеңилдик дегенде, мисалы, канчага чейин алып аттыңар, мисалы, узактыгы, мисалы, бир ай, 2 ай, может? Эми негизи договор боюнча негизи кечиктирбей төлөш керек, ошондой эле жазылган да. А биз кыргызчылык кылдык негизи элечи. Анан билбейм, башкалар деле ошондой кылса керек. Мен деле сурандым, ушундай ситуацияны айттым да: келинчегим төрөп калды, үйдө отуруп калды. Мурда экөөбүз иштеп атканда вообще билчү эмес да, мунун айлыгы бар, менин иштегеним бар. Анан кийин келинчегим отуруп калганда, действительно, бир эки үч жолу эме задержка кылдым, бирок төлөдүк убагында. Акыркы жолу мына могу жакында эле качан төлөдүк? Бир ай болду. Бир июнь, 1-июнда, 3-июнда 500 000, 750 000 төлөдүк. Ошону жаптык. Ошондон кийин мына 1 миллион 160 азыр турат азыр. Ошо менен, Кудай буюрса, бүтөт. Жана азыр айтып атсаңыз, эске түшүп атпайбы, баягы Нуржигит Кадырбековдун айткан сөзү бар го: ким үй алам дей турган болсо дейт, ушундай жакшы ниети боло турган болсо, асманда учуп бараткан куш дагы бир канатын таштап өтөт депчи. Анан анысы кандай иши кылып, мындай ниети эле үй алыш боло турган болсо, акча ар кайсы жактан келе берет экен да, Кудай ала берет экен, өзүнүн эмеси болот экен да, коркпош керек экен. Акча бул жактан үй алгандар көбүнчө айтып коет да, мисалы, үйгө төлөсөң деле расходуң ошончо дейт, төлөбөсөң деле ошол расходуң, ошол акчаң жок болуп Ал эле. Биз башында айткан айылчы: «Э, байке, бул үйдү алсаң, ошол эле KFCге барасың, ошол эле кафеге барасың, ошол эле чайканага барасың, ошол эле досторуңа, ошол эле шашлыкка чыга бересиң, биякта эле төлөнө берет, тиягың деле боло берет», — деп. Бирок ошондой эле болду. Ошондой эле, ошондой болуп атат да. Ошондой эле болуп калды. Өзү орто болот экен да. Ал үйдү эгер 2021 биз оформить этпей койгондо, билбейм, азыр үй ушул убакка чейин акча чогулат беле же алат белек, албайт белек, бир Кудай билет да. Тем более алсак, билбейм, бир комната алсак керек. Анан мондай үч комната, 100 квадратка үйдү, билбейм, ага жетиш. Москвада Убагында алып. квартира алайын деген оюңар жокпу? Эми Москвадан биз негизи ошол Молодец. Негизи башында биздин план ошондой болчу, бияктан алалы Бияктан дегенбиз. алып калайын дедиңиз. Бияктан алалы дегенбиз да. Бияктан алалы деп взнос даярдап жүргөнбүз да. Анан машина алып калып эле, анан машина алгандан кийин ошо бияктан алалы деп, анан биринчи Кутка барып көрөлүчү дедик. Анан барып эле ошол жака негедир Куттун босогосун аттаганда эле чыга албай калдык арткачы. Берегин эс. Киргенден кийин эле эми по любому кыргыз болгондон кийин Кыргызстанга кетебиз да, аякта үй болгон жакшы эле го деп ойлойм да негизи. Эми аз деле кеч эмес, эгер ала турган болсок, тияк тура берип, бияктан деле алып, эми пока возможность бар кезде. Бирок балдар Кыргызстандан дальше тарбия алып, кичине кыргыздын менталитетине үйрөнүп, ошол жакта эле окуп чокуп, өз мекенибизде кызмат кылса экен деген эле ойдо. Кудай буюрса, ошол кутулуп, үйдү берсе, ремонтун жасап алып, анан барып ошол жактан дальше оокат кылып, эми иштегибиз келсе, келип кетип иштеп жүрө беребиз. Ошол могу кызымды ошол жактан ошол садикке берип, ошол Кыргызстандан окутуп, кызым, ошол бизде ой тилектер. Ошо бул үйүңүз менен тааныштыра кетесиз, келиңиз эми. 2018-жылы ушу балдарым Кыргызстандан келгенде, ошо балдарыма карап снимать эткенбиз. Үч комнаталуу квартира, айына 50 000 сомдон берем. Анан баягы бул жакта биз жашап, кайфовать эткени келген жокпуз да, акча табалы деп, кичине бир аз өзүбүзгө бирдеме артсын деп, анан баягы квартплатка жардам болсун деп квартираны тарта алам. Ошо бул комнатада бир семья жашайт бул жерде. Биякта бир семья, анан бул жакта болсо эки балам жатат, анан ар жакта дагы бир эже бар. Ошол экөөнү сдавать этем. Биякта болсо келинчегим экөөбүз, кызым, үчөөбүз жашайбыз. Ошол бияктын болсо коммунал услугасы менен айына 55 000 сом чыгат. Ошо ошондой Москвада жашоо. Баягы Кыргызстанда жатып алып, акча менен, акчаны эментип, күрөк менен таппайбызбы деле. Анда азыр как раз баягы жумуш ордун карап, машинаңызды көрүп, кандай болот. Хорошо. Ошолорду көрөлү анда. Макул. Кийин биринчи ушул машинени алгам, үй алардын астында. Бул эмне? Анан Hyundai Solaris. Solaris экен, э? 2021-жылкы жылы. 3 жылга лизингке алгам. Анан муну алып алып, силердин компанияга барып, муну төлөгөндөн кийин алайын деген негизи ойдо бар болчу. Муну төлөп алайын, анан үй алайын депчи. Анан барсам, баягы биз ойлогондой эмес экен, үйлөр күн сайын эле калбай калат экен. Анан айылчы менен сүйлөшүп, баягы куданыкын кудай камдайт болуп эле, үйдү да алдык, машинени да алдык дегендей. Машинада туруп калып. Машинени буюрса, мына 3 жылга алгам. Муну да ушул жылы октябрда бүтмөк. 2000, мына могу былтыр октябрда чыгарып алдым да уже. Бул эле досрочный. Бул досрочный жаптым. Бул негизи канчага турду бул машинаңыз? Машина 2 миллионго турду. 2 миллионго, э? Алло, апа, угулуп атабы? Тартып коюңуз. Жок, апа, азыр эме, видео интервью берип аткам эмеге, могу Кутстрой компанияга. Алло, угулуп атабы? Кутстрой компанияга эме берип аткам дейм, видео интервью. Анан бир аздан кийин чалайын сизге бошогондо. А, майлиңиз. Өзүңүздүн жумушуңуз боюнча Эми бир аз жумуш айтып бериңиз, кандай болот, канчада турасыз, эмне кыйынчылыктар бар? Жумуш, ушул машина менен такси кылабыз Москвада. Негизи өзүмдүн кесибим ушу айдоочумун, башка деле жумуш колдон келбейт да. Стройкага иштеп көрдүм, анан ал жак меники эмес экен да. Анан башында ошо Москвага келгенде арендага айдап жүрдүк. Арендага айдап, күнүнө 1500 сом, 1200, 1700гө чейин төлөп. Анан ойлоп көрсөк, машина өзүңдүкү болгон абдан жакшы экен да. Эч кимге карыз болбойсуң, эч кимге баягы көз каранды болбойсуң, өзүң өзүң хозяинсың дегендей. Анан бул деле айына эсептеп келсең 60 000 сом да арендасычы. Анан ошол жагын ойлонуп туруп, анан ошол үй алардын астында ушул машинени алгам, 2 миллионго турган. Айына 43 500 сомдон төлөп, 3 жыл төлөмөкмүн негизи. Анан бергени берип, первоначальный взнос, анан мунун жыл сайын төлөгөн ОСАГО, каскасы бар, страховкалары, ошонун баарын эсептеп келгенде ошо 2 миллионго барды да общий стоимость. Ошол ушул машинени 2 жылда чыгарып алдым, кудайым буйруп. Анан жумуш болсо, эми баягы. Жумуш, жумуш деп эле жумуштун артынан эле өлүп кете бербейбиз дегендей да. Баягы чеги менен да баардыгы эс алып, эс алганда билиш керек, семьяга көңүл болуп бөлүп. Жумуш эртең менен саат мен 5:30, 6да турам, 6, 6:30, 7ге чейин линияга чыгып кетем. Бир чыкканда эртең менен биринчи путевой лист жазып, ошо менен 6 саат, 7 саат иштеп келем. 6 саат, 7 саатта иштегенде ошону бир менин планым эми түшкө чейин 5000 да, түшкө чейин 5000, түшкө чейин 5000 иштейм. Анан үйгө келип обед кылып, мына азыр как раз силер келбедиңер 3тө, ошого чейин мен иштеп 5000 сом чыгарып келгем, 5000, 5700. Анан кечинде ушул маалда, мына как раз азыр 6 болуп калыптыр, бирок кичине кеч болуп атат, 5те, 5:30. Эми ушул маалда чыгам дагы, түнкү саат кайра 11, 12ге чейин дагы ошо 4000, 5000. Ошо менен күнүнө 10 000 план. Жумуш күн сайын ушул жактан башталат экен да? Жумуш. Эртең менен туруп эле. Ооба, жумуш. Мына машинамды ушу эшиктин алдына токтотом. Эртең менен турам, саат 5ке будильник коем. Жалкоом кармаганда 7ге чейин уктап алам. Туруш кыйын эле эмеспи? Туруш кыйын эле, баягы организм көнүп калат экен. Негизи өзүм уйкуга сергекмин да, мындай уйкуну өтө эле жакшы, уйкуну жакшы көрчүмүн үй алганга чейин. Анан үй алгандан кийин уйкуң деле келбей калат экен. Кой деп эле, үйдү төлөш керек, машинени төлөш керек, семьяны багыш керек деп эле. Бир эле үй төлөбөстөн эмес, биякта семейный жашагандан кийин да бала чаканы багыш керек, алардын ичкен жегени бар, кийим кечеси бар. Бияктагы квартирага төлөйбүз. Ошол расходдун баарын эсептеп келгенде баягы уйку деле келбейт, чынын айткандачы. Кой, чыгып, жок дегенде бүгүн чыгып бир 5000 сом болсо да иштеп келейин деп чыгып алып, бир түшкө чейин кыймылдап келип, андан кийин эс аласың да. А так негизи бир суткада ошо канча саат иштейсиз? Бир суткада мен эртең менен 5-6 саат, кечинде 5-6 саат, общий 10 саат, 12 саат линияда болом. Так, Яндекс максимум 14 саат берет, э? Жок, Яндекс деген 14 саат берет, бирок ортодо баягы эс алган немелериңди эсептейт да. А эгер чыгып туруп, эртең менен 7ден чыгып, кечки 7ге чейин без обед иштесең, анда ровно 12 саатта жабат. А биз андай иштей албайбыз да, эми адам болгондо тамак ичиш керек, ар жак бер жак туалетке барасың. Могу Москвада негизи кышында иштеш кыйын болсо керек, э? Кышында иштеш кыйын, бирок кышында жумуш өтө жакшы болот. Кышында коэффициенттер жакшы болот. Бир күндө эң көп сумма жапканыңыз канча болду? Мисалы, биз дайыма угуп калабыз да, бул 31ине жакын аябай катуу болуп кетет депчи. Эми мен деле баягы, бирок андайларды угам и көрөм деле өзүм делечи, бирок мен анчалык эл окшоп 20 000, 30 000 деп таап көргөн эмесмин. Бирок менин эң эле көп тапканым ошо бир 15, 16 000 болгон, мындай ушундай погодада да. А так жаңы жылда ошондо деле бир 7-8 саат иштеп келгем. Быйыл жаңы жылда 15 000 ушундай эле жапкам, ошол эле. Андан ашырып көргөн эмес, бирок ашырса болот. Бирок мен анчалык деле өзүмдүн жанымды кыйнай бербейм да. Эртеңки күнү стабильный иштеш керек да. Бир күн иштеп 20 000, 20 000 жаап, 2 күн эс алып жатып алганда, анда ошол эле акча чыгып калат да. Чыгып 10 саат, 10 саат, 12 саат общий эртең менен кечкини кошкондо. Москванын жаңгыры таксисттердин сүйүнүчүнүн көз жашы дейт. Оо, жаңгыр. Жаан жааганда былжылдатып күйүп берет экен да. Жайында, жазында жамгыр жааганда рубль жаагандай көрүнөт, кышында кар жааганда тоже рубль жаагандай көрүнөт өзгөчө. Кадимкидей рубльдер болуп түшүп аткан көрүнөт. Ошо ушундай жумуш. Эми кудайга шүгүр, биздин маңдайыбызга ошо Москва бар экен. Баягы кээ бирөөлөр бар го, ушу Москва, Москва, орустар тигиндей, орустар мындай деп жамандайт го кээ бирөөчү. Анан эми, конечно, эми ар бир эле, ар бир жерде, ар бир мамлекетте бар баягы патриоттор, эмелерчи, баягы нацисттарчы, андайлар биякта деле бар. Анан ар бир адамдын өзүнөн го деп ойлойм да. Баягы өзүңдү түз алып, эч кимге зыянын келтирбей, жакшынакай жүрсөң деле эч ким тийишпейт да бияктачы. Анан эле баягы правиланы бузуп эле жолдон чыга калып, көрүнгөн менен урушуп, а эмнеге кое бербейсиң, эмнеге кысып кеттиң деп эле уруша берсең, анда уруш табыла берет да. Ар бир адамдын өзүнө жараша да биякчы. Жакшы жүрсөң, сага эч ким тийишпейт. Көчөдө деле эмне, милициялар эми базар жок, эмени текшерет, документ текшерет. Документиң сеники баары туура болсо, алар деле эч нерсе дебейт да. Аппарат текшерет, базага салат, жакшы болсо чечип берип кое берет. Демек, баардык нерсе өзүңө. Баардык нерсе өзүнөн. Баягы рейд болуп атат, тигинтип атат, мынтип атат, болбой калды Москва дегендерди эле угуп атпайбызбы өзүбүз делечи. Кыргызстандыктар угуп алып сарсанаа болушат да: силерде рейд болуп атыптыр го, эмне болуп атат, бияка келе берсеңерчи, ушу силерди телевизордон көрүп алып эле, силерди ойлоп эле сарсанаа болуп атабыз деген да туугандар болот. А бизде болсо баягы наоборот, мен Москвада жүргөнүм 10 жыл болуп, Кыргызстанга барганда бир. Башка мамлекетте барган сыяктуу болуп эле, баягы кайра өз жериме кете тургандай сезиле берет да. Биякта жүрүп көнүп алыптырбыз да. Бирок баары бир эми ниет ошол жака, Кыргызстанга. Эми, конечно, эми киндик кан тамган жер, эми эч нерсеге алмаштырбайбыз го өз мекенибизди. Кудай буюрса, эми биз деле ошо эми эл катары миграция, мигрант болуп, ушу чет жерге иштегени келип калганбыз да. Убагындачы эмне, баягы жыргаганыман жылкычы болуп турдум деген сөз бар го. Анысы кандай, эч ким деле жыргагандан келбесе керек Москвагачы. Баары эле ушу бирдеме тыйын тыпыр кылып, бир аз үй сүй кылып кетейин деп эле, ошол максаттарды орундалсын деп эле келсе керек. Биз деле ошол катары келгенбиз. Ошентип атып эле ушу 10 жылдын жүзү болуп кетиптир, билинбей эле.